Саламатсыңар бы балдар. Жетиген мектеп лицейнин кыргыз тили жана адабияты мугалими Батырбекова Айчүрөк 10-чу класстар үчүн кыргыз тили сабагын өтөт. Балдар, биз морфология жана кип маданияты деген бөлүмгө өтөбүз. Биздин бүгүнкү жаңы темабыз этиштин татаал формалары. Алардын мүнөздүү белгилери. Бүгүнкү сабагыбыздын максаты этиштин татаал формалары жөнүндө түшүнүк аласыңар. Негизги жана жардамчы этиштердин кызматын түшүнөсүңөр. Кебиңерде ыңгайына жараша этиштин татаал формаларын кошуп колдоносуңар. Теориялык билимдериңерди жазуу жана сүйлөө ишмердүүлүгүндө пайдаланасыңар. Этиштин татаал формалары эки жаандан ашык этиш сөздөрдүн бир мааниге бириккен топу аркылуу уюшулат. Этиштин татаал формалары негизги этиш жана жардамчы этиш болуп экиге бөлүнөт. Негизги этиш. Этиштик татаал формаларды уюштурууда негизги каражат болуп эсептелет. Ал эми жардамчы этиш. Негизги этиш билдирген түшүнүктү маани жагынан толуктап, жыйынтыктоо кызматын аткарат. Жардамчы этиш грамматикалык түзүлүшү жагынан чак, жак формаларында келет. Мисалы: Өзөндүн баш аягынан агылып эл келе баштады деген сүйлөмдө кел деген негизги этишке башта деген жардамчы этиш уланды. Этиштин татаал формалары түзүлдү. Кел деген негизги этишке э чакчылдын мүчөсү улануу аркылуу кийинки баштады деген жардамчы этиш менен байланышып этиштин татаал формасын түздү. Демек, негизги жана жардамчы этиштер маанилик жана грамматикалык жактан ажырагыс болуп уюмдашып келип, кеңири маанидеги кыймыл аракетти билдирсе, этиштин татаал формалары деп аталат. Негизги жана жардамчы этиштердин өз ара байланышуу жолдору. Негизги этиш менен жардамчы этиш төмөндөгүдөй чакчылдын мүчөлөрү жана кыймылатоочтун мүчөлөрү аркылуу байланышат. Негизги этишке А, Ы, Ып, Ганы чакчылдын мүчөлөрү Ж, Мыш кыймылатоочтун мүчөсү улануу аркылуу өзүнөн кийинки турган жардамчы этиштер менен байланышып этиштин татаал формасын түзөт. Мисалы: Аял жылмайып койду. Жылмай деген негизги этишке ып чакчылдын мүчөсү улануу аркылуу койду деген жардамчы этишке этиш менен байланышып этиштин татаал формасын түздү. Жигит не дээрин билбей оңтойсуздана баштады. Оңтойсуздан деген негизги этишке А чакчылдын мүчөсү улануу аркылуу баштады деген жардамчы этиш менен байланышып этиштин татаал формасын түздү. Ал аңкорлонуп күлүмүш этти. Күл деген негизги этишке мыш кыймылатоочтун мүчөсү улануу аркылуу этти деген жардамчы этиш менен байланышып этиштин татаал формасын түздү. Негизги этиш дайыма жардамчы этиштен мурун келет. Келгиле, бышыктоо үчүн көнүгү иштеп көрөлү. 109-чу көнүгү. Кеч кирип келе жаткан. Жоломон экөөбүз коюбузду бөлүп алдык да
Джонал екі үлтіп жүнай бердік. Жер алай түлей түшіп, қарду бұрын ұшқырып тұрған. Бір кезде мен артыма бұрылып қарай қалдым. Үч қарышқыр бұлақ етіп жонға шыға түшті да, тақ жоламандың қойының тұшынан қашырып сала берді. Мен көрі қойып чейілдіған жапыз үнім менен қиқырып қалдым еле. Бүрі жалт қайра тартты. Жоламан болса көрбөй. Тебетейін көзіні баса кейіп алыпты. Бұл Мұқай Елібаевтың «Узақ жол» романынан үзінді. Келгілі, сүйлемдердің Эчтин татал формаларын тауып көрөлі. «Кеч кирип келе жаткан» деген сүйлемді. «Кир, кел» деген негізге етішке. «Жаткан» деген жардамчы етіш уланып, Эчтин татал формасын түзді. Жоламан екөбіз қойуызды бөліп алдықта, Джоналды құйылтып жөнөй бердік. Бөл деген негізге етішке, ып деген чақшылдың мүчесі улану арқылу, алдық деген жардамчы етішменен байланышып, етіштін татал формасын түзді. Жөнөй бердік деген етіштін татал формасына, жөнө деген негізге етішке, ый, чакшылдын мүчөсү улануу аркылуу өзүнөн кийинки турган жардамчы этиш менен байланышты. Балдар, калган сүйлөмдөрдү негизги этиштин үстүнө негизги деп, жардамчы этиштердин үстүнө жардамчы деп карандаш менен жазып, чакшылдын мүчөлөрүн негизги этишке уланган чакшылдын мүчөлөрүн же кыймыл аттоштун мүчөлөрүн белгилеп коёбуз. Келгіле, жиынтықтау үшін сұрауларды беріп көрейін. Эчтин татал формалары деген емне? Эчтин татал формалары қандай болып бөлінеді? Негізге эч деген емне? Жардамчы эч деген емне? Негізге эчтер менен жардамчы эчтер қайсы мүчелер арқылы байланышады? Тапшырма. 110-чы көнүгүүдө көп чекиттин ордуна сүйлөмдүн маанисине ылайык келүүчү этиштин татал формасынын түгөйүн койгула. Балдар, ушул көнүгүүнү аткарып, менин жеке баракчама жибергиле. Бүгүн этиштин татал формалары жөнүндө түшүнүк алдыңар деп ойлойм. Анда кийинки сабактан жолукканча аман болгула.